Саламатсыздарбы кыйматтуу эле көрүүчүлөр. Бул чыгыш батыш маданияты жөнүндө сөз кылганда биз биринчи кезекте чыгыш маданияты жөнүндө, чыгыш илими жөнүндө сөз кылууну туура таптык. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү, бул чыгыш маданияты, чыгыш илими деп коелу, орто кылымда дүйнөлүк адамзатка зор салым кошкон. Алар Ависсена, Омар Хайям, Фирдоуси, Урудаки, мына ошонун салтын улаган биздин борбордук Азиядагы, же болбосо тагыраак айтканда кыргыз жеринин тегерегинде пайда болгон, жашаган орто кылымдагы орток түрк дүйнөсүнө орток болгон аалымдар бул Жусуп Баласагын жана Махмуд Кашкари. Жусуп Баласагындын куттуу билими биздин бүгүнкү күнгө чейин бир нече жолу кыргыз тилинде китеп болуп басылып чыккан. Бул китеп өтө маанилүү, анткени бул мамлекетти башкаруунун тажрыйбасы жана теориясын ошол кол жазмасында калтырып кеткен. Ошондой эле Махмуд Кашкари жөнүндө айта турган болсок, бул түрк тилинин сөздүгүн биринчи алгачкы жолу түрк тилинде түзүп бизге калтырып кеткен. Бул биздин түрк дүйнөсүнүн орток байлыгы жана кенчи болуп эсептелет. Ошондуктан мына бүгүн мени менен отурган кыргыз түрк Манас университетинин аалымдары, окутуучулары келип отурушат. Мына ушул түрк дүйнөсүнүн маданиятына, илимине тиешелүү тармактарды көп изилдеген. Мына ошонун бири Нурдин Усиев, бул түркология илиминин доктору, доцент, айрыкча Орхон Энисей жазмасы боюнча терең изилдеген окумуштуулардын бири, бир нече жолу китептери чыккан. Азыр биз ушул Жусуп Баласагын жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Анда Нурдин бей, өзүң ушул тегеректи айтып берсең. Саламатсыздарбы. Быйыл ушул бүткүл дүйнөлүк маданий баалуулуктардын мурастарын изилдөөгө колдоо алган ЮНЕСКО тарабынан Кутадку бийликтин 950 жылдыгы деген жарыяланды 2019 жыл. Себеби Кутадку бийлик 1069 жылы жазылып бүтүрүлгөн жана өзүңүз айтып өткөндөй автору бул Жусуп Баласагын деген ошол мезгилдин эң билимдүү акылдуу адамдарынан болгон. Эми Жусуп Баласагын атайып тургандай Баласагын шаарында ушул биздин чүй өрөөнүндө жайгашкан Баласагын шаарында төрөлүп өскөн. Токмокко жакын. Токмокко жакын жана Бурана турат го, ошол Нөйдө жагында турган бир шаар болгон. Билимди ошол жерде алып, өзү доорунун аябай мындай билимдүү адамы болгон. Кийин ушул Жусуп Кутадку бийлик деген чыгармасын жазган. Кутадку бийлик кыргызча которгондо куттуу кылуучу же болбосо бактылык кылуучу билим дегенди түшүндүрөт. Жана айтып өтпөдүңүз өзүңүз деле, бул мамлекетти башкаруунун кантип башкарыш керек деген, анан экинчиси адам канткенде бактылуу болот дегенди жазган. Кандай сапаттарга ээ болсо ошолдон жазган бир эмгек. Жусуп Баласагын бул эмгегин жазып бүтүрүп Кашкарды көздөй жөнөйт. Ошол мезгилде Карахандар мамлекетинин борбору бул Кашкар болчу. Ал жерге барып Табкач Буура Карахан деген өкүмдарга же болбосо ханга баягы эмгегин сунуштайт. Ушундай белек кылат. Белек кылат. Белек кылганда баягы Табкач Буура Карахан ал китепти окуп чыгып аябай ыраазы болуп, аны өзүнө Хас Хажип деген наам берип, өзүнүн баягы сарайынын иш башкаруучусу кылып алат. Ошентип баягы Жусуп Баласагын теориялык жактан жазган эмгегин практикалык түрдө ишке ашырганга мүмкүнчүлүк табат. Эми Кутадку бийлик жөнүндө айта кетсек, бул ошол мезгилдеги араб тилдүү илим же болбосо адабий чыгармалардын негизинде түзүлгөн. Карап окуп көргөн болсоңуздар, эки саптан турат. Бул эки саптан жазылат. Чыгыш адабиятына ыңгайлаштырылып, биринчи баягы Кудайга, андан кийин Мухаммед пайгамбарга, андан кийин төрт халифке болгон мактоолордон болуп, андан кийин анан негизги чыгарма өтөт. Чыгарма төрт каармандын диалогунан түзүлөт. Муну билесиздер. Биринчи каарман бул өкүмдар, башкача айтканда күн тоогуду дегенди билдирет. Адилеттүүлүктү чагылдырат, символдоштурат. Өкүмдарды анан адилеттүүлүктү. Себеби өкүмдар ошол китепке караганда өкүмдар адилеттүү болуш керек бардыгына. Аты да айтып турбайбы, күн тоогуду, башкача айтканда күн баарына бирдей тиет. Экинчи каарман анын вазири Айтолду, дөөлөттү символдоштурат. Дөөлөт бул байлык. Андан кийин Айтолдунун баласы бар, Өгдүлмүш деп коебуз. Бул акылды символдоштурат. Үчүнчү, төртүнчүсү Отгурмуш деген. Ошол эки Өгдүлмүштүн досу. Ал кан ниетти символдоштурат.
Ушундан карап көрсөк, бул дүйнөнү кармап турган, же болсо мамлекетти жакшылап башкарып турган 3 түшүнүк бар. Адилеттүүлүк, дөөлөт, акыл анан каниет кылуу. Чыгарма ушул 4 кармандын ортосундагы сүйлөшүүлөрдөн баалат. Ар кандай, мисалы үчүн биринчи сүйлөшүүлөр көбүнчөсүн Күнтоогду менен Айтолдун ортосунда өтөт. Баягы Күнтоогду Айтолдуну чакырып, мамлекетти кандай башкарыш керек? Ал тургай мисалы үчүн соодагерлерге кандай мамиле кылыш керек деген суроо берет. Айтолду ага соодагерлерге мындай жакшы мамиле кылыш керек. Себеби алар ары бери товарларды ташып мамлекеттин казынасын толтурган керектүү кишилер деп айтат. Баланы кантип тарбиялаш керек деген сыяктуу көптөгөн суроолорго жооп изделген бир чыгарма. Кутаткы бийлик биздин күнүбүзгө 3 нускада келип жетти. Биринчи нускасы Каирде, Египеттин борбошарында табылган, экинчиси Венада, Австриянын борбошары, үчүнчүсү ушул биздин коркунулаш мамлекет Өзбекстандын Фергана өрөөнүндө табылган, азыркы тапта Ташкентте сакталып турат. Кол жазма түрүндө, себеби ал бизде баягы типография жок да, бардыгын тең кол менен жазып, көчүрүп, анан окушкан. Нурдин мырза, бул жерде мындай да, эми кандайдыр бир чыгарманын жаралышына кандайдыр бир тарыхый доор кандайдыр бир түрткү боло турган нерсе болушу мүмкүн да, чыгарма кандайча жазылып калган? Албетте, ошол мезгилде Карахандар мамлекети деп өтүпбү. Бул Карахандар мамлекети байыркы түрк мамлекетинин уландысы болуп келип, ошол эле учурда исламдын же болбосо чыгыш араб маданиятынын тогушкон жери. Мисалы жана 4 каарманды айтпадымбы? Ушул 4 каармандын 3ү байыркы түрк доорунда да учурайт. А бирок Каниет деген каарман бул исламдан, чыгыш маданиятынан келген түшүнүк. Ошол мезгилде баягы Жусуп Баласагын бул чыгармасын ошол мезгилдеги араб тилдүү Фирдоусинин шахнамесинен дагы таасирленип жазылган. Башкача айтканда бул байыркы түрк маданияты менен жаңы келген ислам чыгыш маданиятынын тогушусунан түзүлгөн бир чыгарма. Жазылып калышынын себеби ошол Карахандар мамлекети гүлдөп өсүп, ушул мамлекетти башкаруунун жаңы теориялары, мамлекетти мындан ары кантип өнүктүрүш керек деген суроолор болгондо кандайдыр бир тарыхый зарылдык пайда болгон экен. Албетте болгондо, ошон үчүн жазылып атат. Баласагын өз төрөлүп өскөн аймактын баягы шарты дагы, алган билими дагы муну шарттап турат эмеспи? Ошол мезгилде алса Карахандар доору аябагандай гүлдөп өскөн бир мамлекет болчу. Араб тилдүү чыгармаларды окуп башташкан, арабчаны колдоно башташкан, жаңы мындай синтездешкен маданият болгон. Фарс тили дагы колдонулган. Албетте, ошондон турган. Азыркы учурда ошол караханиттердин доорундагы бизде көптөгөн эстеликтер бар да. Албетте. Кайсы шаарларда бар азыр? Өзгөндөкү кирет. Өзгөндөкү жанагы Бурана 3 эми бар эмеспи? Ал кирет. И биздеги Токмоктогу. Токмоктогу Бурана кирет. Эмтилекке каршы баягы кирпичтен салынганчы калбай калган экен ушул күнгө чейин. Ал ошол мезгилдер кирпичтен салынса, демек кандайдыр бир жаңы мындай бир курулуш материалдарынын технологиясын иштеп чыккан. Албетте, аны Кайрат жакшы билет. Эгерде дагы биз мунун эмгекке кайрыла турган болсок, бүгүнкү күндө бул эмгектин мааниси канчалык? Бул жөнүндө биздин мисалы үчүн атка минерлерибиз үчүн, же болбосо мамлекеттик бийликтин башында тургандар үчүн кандайдыр бир деңгээлде кереги барбы же жокпу? Жакшы бир окуяны айтып берейин ушул боюнча бир. Оондо Кыргызстандын биринчи өкүлү болгон Камил Баялинов деген элчи болгон экен да. Ошол киши Баялинов, бул Баялиновдун жазуучунун небереси болот. Небереси болот. Бул жерде пресс катчы болуп иштеген Акаевдин учурунда да. Ошол оондо баягы өкүлдө болуп калат экен, анан ошол дүйнөдөгү оондогу өлкөлөрдүн өкүлдөрүн чогулткан бир конференция болот экен. Ошол жерде 10 мүнөт берилип 3 суроого жооп бериш керек экен. Биринчи суроосу дүйнөлүк маданиятка кошкон салымыңыз, экинчиси эң чоң коңшуңуз, үчүнчүсү сиздин өлкөнүн же болбосо элдин дипломатиялык салты болгон беле деген. Анан баягы Камил Баянов чыгат дагы дүйнөлүк маданиятка кошкон салымыбыз манас, эң чоң коңшубуз Кытай дейт дагы, анан ушул үчүнчү дипломатиялык маданият жөнүндө айтып келгенде ушул кутаткы бийликтен үзүндүлөрдү бере баштайт экен. Ал жерде бар да баягы элчилик, элчилер кандай болуш керек, кандай билимдерге ээ болуш керек, кандай өзгөчөлүктөрге ээ болуш керек деген. Анан баягы убактысынан өтүп келет экен 10 мүнөттөн. Анан баягы пленумдун баягы уруксаты менен дагы 10 мүнөт кошуп берип, ошол 20 мүнөт айтып берген экен. Эми мына өзүбүзгө болгондой кутаткы бийликти Кыргызстандын дипломатиялык тарыхы да бар, маданияты да бар бир чыгарма катары Камил Баев ошол жерде сонун айтып берген экен. Демек
Бул жерде айтылган көп нерсе азыр күнгө деле тиешелүү. Мисалы үчүн, мамлекетти башкарыш керек. Мисалы үчүн, жеке эле бир киши башкара бербейт ал жерде. Кантип бактылуу да болуш керек адам, да? Ошонун баары бар, эми окуп чыкса, мисалы үчүн азыр Максвеллин окуп атышпайбы биздин политология бөлүмдөрү. Ушу кытаткы бийликти да өзүнчө бир сабак катары киргизип окутса, мисалы үчүн аябай эле жакшы болмок. Биздин буга чейин деле баягы совет доорунда орусча дагы чыккан, орусча которулуп эмгектер. Ошон үчүн баягы Камил өзү орус тилдүү да. Ошон үчүн жакшы окуган болуш керек, терең өздөштүргөн болуш керек да. Бул дагы мындай бир маани бере турган нерсе экен да. Бүгүнкү күндө биздин ошол мамлекетти башкарабыз деген жаштарга дагы мындай бир үлгү боло турган эмгек десек болобу? Албетте болот. Мисалы үчүн жөнөкөй эле айтып атпайбы, мамлекетти башкарыш үчүн кандай сапаттарга ээ болуш керек? Мисалы үчүн элчи кандай сапатка ээ болуш керек? Андан кийин өзүн кандай алып жүрүш керек, адамдар менен кандай мамиле кылыш керек, башка мамлекеттин адамдары менен кандай мамиле кылыш керек. Ошонун баары бар. Эми ошол эми орто кылымда эле жазылып калган экен да. Бүгүнкү күндө биз ошону мындай тажрыйбага киргизсек болот экен да. Киргизсек болот сөзсүз. Бул абдан баалуу эмгек экен да, туурабы? Албетте. Эми, конечно, биз айта турган болсок, Жусуп бала сагындын эле салтын улаган, адан кичүү деп койсок болот да, Махмут Кашкари. Да. Махмут Кашкари дагы бул түрк дүйнөсүнүн баягы орток алымы болуп эсептелет. Мунун эмгеги дагы биз үчүн баарыбызга орток. Ошондо Кайрат мырза, бул Махмут Кашкари деген эмнеси менен түрк дүйнөсүндө орду кандай? Рахмат. Жогорудагы Нурдин агай да улай кетели, карахандар мезгили бул түрк ислам ренессансынын, башкача айтканда ислам ренессанстарынын доору мезгилиндеги биздин ата бабаларыбыз болуп эсептелинет. Бул мезгилде карахандар мезгили ислам менен байыркы түрк элдеринин салт санаасын бири бирине айкалаштырып жаңы маданиятты, жаңы синкретизмди алып чыккан элдер болуп эсептелинет. Биздин ата бабаларыбыз бул мезгилде Кашкарлы Махмутуна жогоруда айтып өткөн Кашкарлы Махмуттун Диван-и Лугати түрк китабы, Жусуп бала сагындын кутаткуу бийлик эмгеги, ошондой эле Ахмет Үгүнекинин Атабетүл Хакаик, мындан сырткары Ахмет Исевинин Диван-и Хикмет жана башка көптөгөн кархандар мезгилинде көптөгөн документтер карахандар доорунда тиешелүү, кархандар доорунда тиешелүү көптөгөн эсер тиги эмгектер мамлекет менен жазышуу кагаздары жана башка көптөгөн маданияттарды калтырды. Мунун ичинен Кашкарлы Махмут жөнүндө айта турган болсок, өзү карахандар үй бүлөсүнөн, башкаруу үй бүлөсүнөн чыккан, өзүнүн эмгегинде айтып өткөндөй, Диван-и Лугати түрк эмгегинде айтып өткөндөй, атамдын мекени Барскан, бул Махмуттун мекени деп азыркы Ысык Көлдүндөгү Койсары, башкача айтканда Бараса Барсканда төрөлгөн. Жетегүз районуна карай. Жетегүз районуна караштуу Койсарыдагы байыркы шаарчалды бар турган жерде төрөлгөн экен. Кийин өзүнүн илимди, билимди алыш үчүн кийин ушул Кашкарга, Борбор шаар Кашкарга, андан кийин Самарканддан билим алган. Жана бул өзүм дейт, эмгегинде айтып өткөндөй, өзүм бүтүндөй түрк элдерин кыдырдым дейт. Түрк элдеринин тилин үйрөндүм дейт. Түрк элдеринин маданиятын өнүктүрдүм дейт, жаздым дейт. Бул жерде өзүнүн эмгегинде 8000ден ашык сөздү түркий элдеринин сөздөр жыйнагын алып, муну арабчага которуп, ошол арабчага которгон жана анын ичинде 8000ден ашык сөздөр, мунун ичинде түрк ошол кездеги 11-чи кылымдагы түрк элдеринин грамматикасын берген, ошол мезгилдеги макал лакаптарды берген, түрк элдеринин түрк урууларынын аттарын, жерлерин берүү менен бул жерде топономика, ономастикасына илим салым кошкон. Ошол мезгилдеги шаар аттары макал лакаптары менен берип, түрк ырым жырымдарды,
Türk elderinin günümdük turmuşundagı ırım günümdük turmuş turmuşundagı tamak ağaçlarından beri verip folklorgo çoğun salım koşkon. Mundan sırtkarı ayağına köptügün 4 куплеттен турган шиирлерден башка айтканда ырлардын жыйнагы менен ырлардын түркү ошол 11-чи кылымдагы ырлардын антологиясын дагы түзүп чыккан. Мына ошон менен бул өзү Махмуд Кашгари ошол мезгилдин доордун Аббасид халифаты Муктадирге 77-нчи жылдары белек кылган экен. Ал эмгегин жазуу менен ошол эле мезгилде арабтардын, араб дүйнөсүнүн арабча сүйлөшкөн элдерди түркчө үйрөтүүгө, түркчө үйрөнүүгө ушул эмгегин жазып өткөн экен. Бул эмгек азыркы өзүнүн негизги оригинал нускасы Стамбулдагы Миллет китепканасында сакталып турат. Бул эмгекти өз убагында Бесим Аталай, Данков келди жана башка Казакстандагы белгилүү окумуштулардан Авезова, Халидов Советтер Союзу мезгилинде муну өз убагында которушкан жана бул мунун эмгегинде ошол 11-чи кылымдагы тиги биздин өзүбүздүн тилибизди динибизди билүүдө чоң салым кошуп келаткан эмгектердин бири. Албетте каракандар мезгилинде илимге өтө көңүл бөлүшкөн мамлекеттик деңгээлде чечилген. Мисалы ошол мезгилде Ибрахим Тамгач калган Самаркандтагы биринчи дүйнө жүзүндө азыркы эгер салыштырып көрсөк дүйнө жүзүндө биринчи жолу университеттерди ачкан экен. Биринчи жолу ошо медресе атында университеттерди ачып балдарды бекер окуткан экен. Бекер окуткандан сырткары аларга стипендия берген экен. Мына ушул тарыхта баягы дүйнөлүк тарыхта биринчи жолу балдарга стипендия берип биринчи жолу баягы жатаканаларды берип балдарды университетке баягы окуу билим алууга айгандай шарт түзүп берген экен. Мына ошолордун бири Жүсүп Баласагын, Эдип Ахмет Югнеки, Ахмет Исеви, Аслан Бабыш, Серахси, жанагы Ибн Сина, Альбируни, ушунун баары Хорезми, мына ушунун баары ушул каракандардын доорунан чыккан илимди өз убагында ушул Самаркандтан, Бухарадан, Кашкардан биздин мынакей Баласагындан алган, өзгөндөн алган ушул илимдин негизинде ошол доордогу мисалы үчүн перс адабиятына, араб адабиятына каршы чыгышып, биз өзүбүздүн тилде да үйрөнөлү, өзүбүздүн тилде дагы ыр жазалы, өзүбүздүн тилде дагы жомок жазалы, макал лакаптар жазып, биз өзүбүздүн маданиятыбызды көтөрөлү дешип, бир карап турганда баягы мекенчил болгондугун дагы ушул Махмуд Кашгаринин эмгегинен байкайбыз. Анткени биздин менин ата бабаларым эң таза сүйлөйт. Найзаны эң мыкты кармаган, атка эң кыйын минген жана маданиятты эң чоң сактаган деп өзүн мекенчилдеген өзүнүн элин ушундай эмеге дүйнөлүк ошол мезгилдеги араб дүйнөсүнө, ислам дүйнөсүнө тааныткандыгын ушул эмгегинде өтө мактап жазып калтырган. Ошол эле мезгилде жаштарды дагы ошол илимге, билимге алыш үчүн ушул Махмуд Кашгаринин эмгегинен, жогоруда айткандай Кутадгу Билек эмгегинен дагы көрсөк болот. Кайрат мырза, бул мисалы үчүн Кыргызстандын мисалында да биз бул биздин аалымдарыбызга булардын эмгектерине канчанчы жылдан баштап мындай бир баса отуруп кайрыла баштадык. Мисалы үчүн менин эсимде 70-чи жылдары булар жөнүндө анча мынча маалыматтар болчу да. Университеттин ал тургай филология факультеттеринде булар немеге сабак катарында кирчү эмес да, окутулчу эмес. Мисалы үчүн чыгыш адабияты же болбосо Орто Азия адабияты деген атайын сабактарды киргизип ушуларды окуса болот эле да, туурабы? Эмне үчүн анчалык ал мезгилдерде буга басым жасаган эмес? Албетте ал кезде баягы сенектик мезгил деп айтып жүрбөйбүзбү?
ал кезде саясий, политикалык, саясий, экономик, саясий басым, албетте бул баарыбызга советтер мезгилиндеги тоталитардык мезгилде баягы улуттардын элдердин өзүнүн тарыхын жазууда, маданиятын изилдөөдө тоскоолдуктар болгон. Тоскоолдуктар баарыбызга мына өзүңдүн улутчулдугуңду, өзүңдүн мекенчилдигиңди чыгарышкан эмес. Баары советтик, советтер союзунун алкагында гана болушу керек. Баардыгы Москваны карап турушкан. Баягы ар ким өзүбүз баягы 90-жылдар эми эгемендикти алгандан кийин бул өзүбүздүн маданиятты, өзүбүздүн ата-бабаларыбыз бар экен. Ушундай биз баягы жеке эле бул орустар келип эле же башка батыштын эмелер менен келип эле биз ошондон кийин гана маданият ошондон кийин гана катсабаттыкка катсабатсыздыгыбыз жоюлуп эле ошондон кийин гана келип калган экенбиз деген нерселер кийин жоголуп мынакей руникалык жазма эстеликтерибиз тетиги 6-кылымдарда 7-кылымдарда эле бар экендигин андан кийин ушул Махмуд Кашгари деген бабаларыбыз болгондугун Жусуп Баласагын болгондугун кийин гана биле баштадык. Мына ушуну азыркы мезгилдерде мектептерге жаш түгүл жанагы бала бакчалардан бери акырындан ушул программаларын иштеп чыгып элге жана жаштарга келип келе жаткан эмелерге өзүбүздүн маданият тууралуу таанытышыбыз керек. Туура айтасыз, менин эсимде Орхон Энсе жазмасы бул урун жазмалары бул жалпы түрк тилиндеги сүйлөгөн элдерге орток маданият да. Бир учурларда биздин айрым окумуштуулар буну биздин жазмабыз болгон эмес, урун жазмасы болгон эмес, ошол эле кезекте орус окумуштуулары башка немис окумуштуулары урун жазмаларын изилдеп анын баардыгын тактап ал түрк тилдүү элдерге таандык экенин айтып отурса дагы биздин кыргыз мына айрым аалымдары биздики эмес, биздикин жазмабыз 1924-жылдан башталат деп ошондой бизге мээбизге куюп турчу да. Конечно, мунун баардыгы баягы маңкурттукка алып келет мындай нерселердин баардыгы. Туура айтасыз, ошондой идеология болгон. Мына ошонун натыйжасында биз бабаларыбыздын мурастарын жакшы билбей калдык. А бүгүнкү күндө ушуну мурастарды изилдеген кыргыздын кайсыл окумуштуулары мындай бир жемишти иштеп атат? Айта аласызбы? Бул жерде албетте баягы биз өзүбүзгө көз карандысыздыкты алгандан кийин бул маданиятыбыз тууралуу көптөгөн жаштар өзүбүздүн агайларыбыз изилдеп келе жатышат. Мисалы руникалык жазма эстеликтер, Енисейде жазуулар, башка түрк элдерине салыштырмалуу баягы ачык эле айтышыбыз керек, эскирээк да байыркы болуп эсептелинет. Биздин кыргыздардын чоң маданиятка жеткендигибиз тууралуу мисалы жаныбыздагы Нурдин Сөйөф агайыбыз бул боюнча чоң китептерин жазып элге таанытып келе жатат. Бул аябай гана жакшы жөрөлгө мунун агайыбыз Нурдин агайдын аркасы менен канчалаган жаштар Нурдин өзүнөн чоң китеп чыгарып ооба чоң китеп чыгарып анын экинчисин биринчисин экинчисин жазып келе жатат. Бул башка мисалы үчүн коңшу өлкөлөргө караганда бизден жакшы эмелер чыгып келе жатат десек болот. Баягы эски руникалык жазуу жазма эстеликтерди, кырыхандар мезгилиндеги жазма эстеликтерди, Чагатай мезгилинде жазма эстеликтерди окуй ала турган, аны анализдей ала турган, аны коомчулукка таратып жайып ала турган бизде саналуу эле жаштарыбыз, жаш агайларыбыз, жаш илимпоздорубуз бар. Мына ошолорду өкмөт тарабынан да колдоого алынып турса, албетте муну үзүп салбай улантып кетебиз деген ойдобуз. Мына бул Орхон Энсе жазмасы жөнүндө сөз болуп калбадыбы? Конечно, бул дагы биздин маданиятыбыз. Мен Монголиядан барганда көрдүм, атайын барып да түрк мамлекети ошол Орхон Энсе жазмалары табылган баягы жерди атайын жол салып ошонун баарын тегеректеп камкордук алып коюптур да. Бул дагы мен ойлойм чоң мамлекеттердин чоң маданияты болуш керек деп да. Эми биз азыр
Дагы бир нерсеге мен силерди неме алайын деп атам. Мына ушул биздин аалымдардын жолун жолдогон да. Мына Түркиянын чоң бир аалымы бул дүйнөдөн өткөн 95 жашында билесиңер да. Фаут Сезгин деген. Мына ушул ислам илиминин тарыхын изилдеген, ушул биздин ортак маданиятты изилдеген чоң окумуштуу болгон. Ушул жөндө дагы бир эки ооз эскерип айта кетсек. Туура айттыңыз, баягы мурункудан калган мурас азыркы күндөгү адамдардын аракети, изилдөөлөрү менен бизге келет, жетет. Ошондой чоң окумуштардын бирөөсү бул Фуат Сезгин. Түркиялык окумушту 1924 жылы Битлис деген шаарда төрөлүп өсүп, кийин Стамбул университетинин гуманитардык факультетинде чыгыш таануусунда окуган экен. Ошол жерде бул киши кийин ошол Германияга иштеп жүрүп, Германияга саясий себептерден улам Германияга кеткен экен. Германияда Гете деген чоң университет бар. Ошол университетте окуп докторантурасын кылып, андан кийин профессор болуп иштеп, ошол жерде Германия өкмөтүнүн колдоосу менен Түрк ислам илимдерин тарыхы деген институтту ачат. Ошол жерде ачып, ошол жерде араб тилдүү, араб тилдүү дегенибизде ошонун ичинде эле Махмуд Кашкан диван лугат түрк дагы араб тилдүү эмгектерге кирет. Араб тилдүү илимдин дүйнөлүк илимге кошкон салымын изилдеген бир 13 томдук китеп жарыяланган экен. Эми 13 томдук китеп ар бири бир кеминде эле бир 500 беттен турган китеп. Биринчи китеби 1963 жылы жарыялайт, эң акыркы китеби 12 тому 2000 жылы жарыяланган экен. Ал кишинин илиминин, илим изилдөөлөрүн максаты чыгыш араб тилдүү илим батыш илиминен кем калган эмес. Дүйнөлүк илимге кошкон салымы өтө чоң деген идея менен жазган. Ошондуктан Түркияда ушул жылы 2019 жыл профессор доктор Фуат Сезгин жылы деп жарыяланды. Мунун чоң саясий анан идеологиялык себеби бар. Себеби эмнеде? Түркия ушул тапта баягы дүйнөдө алдыңкы 20 өлкөгө кирген, өзүнүн дүйнөдөгү орду бар, илимде дагы, маданиятта дагы өзүнүн ордун тактагысы келген бир өлкө. Ошондуктан Фуат Сезгин жылы деп жарыялашты. Эми Фуат Сезгин эмне болгон киши болгон, кандай изилдөөлөр жүргүзгөн? Бул киши жана кайтып өткөндөй эле Гете университетинде түрк араб илиминин тарыхы деген институтту ачып, андан 1981 жылы ачкан экен, 82 жылы музейинде ачкан экен. Жанакы 13 томдук эмгекти жазган. Мисалы үчүн биринчи томунда Куран тарыхы, исламдагы укук, фыкх деп коет, укуктун тарыхы. Мисалы үчүн 5-чи тому математикага арналыптыр. Математикага арналган. Бул значит көп курдуу энциклопедия окуп. Көп курдуу энциклопедия окуп. Акыркы томун алсак, 12-чи томун алсак, бунда мындай жатат. Ислам илимдеринде математикалык география жана картачылык жана мунун дүйнөлүк маданиятка кошкон салымы деген аталышта. Эми математикалык география деген түшүнүк бул биздин деле түшүнүгүбүз жетпей кетет окшойт. Бул жанакы меридиан, параллель, экватор деген сызыктардын анан баягы бир точканы табыш үчүн атайын математикалык эсептөөлөр бар да, ошолор боюнча жазган. Эми Фуат Сезгиндин айткандары бар экен, мындай деп жазат да. Дүйнөлүк карта, илим, географияга португалдар менен испандар ээ болуп алды дейт. Бирок карап көрсөк, алардын колдонгон карталар бар болчу дейт. Булардын баардыгы тең чыгыш саякатчыларынан, алымдар тарабынан жасалган карталар болчу деп туруп, муну далилдеп берген. Бир эмеси бар экен макаласы, ошол жерде далилдеп берген экен. Кийин ал макаласына эч ким каршы чыккан жок. Демек кабыл алынды деген сөз. Эми европоцентризм деген түшүнүк бар эмеспи? Баягы каалайбызбы, каалабайбызбы? Бул бир түшүнүк бар. Баардык илимдер Европада чыккан деген. Эми чынында эле азыркы расмий түрдө окутуп келаткан тарыхтын, илимдин тарыхын карап көрсөк, 19-18 кылымда пайда болгон экен. Бирок ошол кантип пайда болгонун карап көрсөк, кайра жаралуу доору дегенге кетет. Бул 14-13 кылымдан башталган кайра жаралуу доору. Эми ошол кайра жаралуу доору деген эмне деген доору? Ал доор баягы европалык элдердин өздөрүнүн мурунку тарыхын, маданиятын кайрадан изилдеп үйрөнүп, өзүнө ээ кылуу деген түшүнүк. Ренессанс деп коебуз эми илимий термин ренессанс. А ренессанс кайдан келип чыккан? Алар кресилдөр жортулунан келип чыккан. Булардын баарын Фуат Сезгин аябай жакшы түшүндүрүп берген экен. Кресилдөр жортулуу деген баягы Европада орто кылымдарда аябай караңгылык доору болгон. Эли ач. Анан баягы Рим папасы ар кандай көтөрүшлөр чыга берген. Ушулардын алдын алыш үчүн баягы бир шылтоо ойлоп табат. Биздин ыйык шаарыбызды
мусулмандардан, кафырлардан бошотушубуз керек деп Иерусалимди көздөй жортулдар жасайт. Анан баягы европалыктар келет бул жерге, келсе эле гүлдөп өнүккөн мамлекет. Анан баягы эми жөнөкөйлөштүрүп айтканда европалык гректер, римдиктер, француздар, англистер өздөрүнүн ата-бабаларынын чыгармаларын араб тилинде үйрөнүшкөн. Себеби Аристотель, Сократ, Платондордун баардыгынын эмгектери араб тилинде которулуп, мисалы Багдадта 400 катчы отурган экен. Байыркы грекчеден араб тилине которуп. Ошолор кеселер жортулунда бияка келишет дагы өздөрүнүн ата-бабаларынын чыгармалары маданиятын үйрөнүшөт. Кайра барып Европада аларды кайрадан изилдей баштайт, ошондон Ренессанс келип чыгат. Ренессанстан кийин агартуу доору, анан азыркы илим келип чыкты. Муну ошо Фуат Сезгин деген окумуштуу мунун баарын тең так далилдеп көрсөтүп берген илимдин кантип келип чыккан. Анан ошол дүйнөлүк илимде чыгыш элдеринин окумуштуулары кандай орунду ээлеген. Жанагы 5-нчи томунда айтпадымбы, тиги математика жөнүндө жазылыптыр. Ошол жерде Аль-Хорезм жөнүндө айтылат. Азыр мындай деп жыйынтык жасасак болобу? Бул Фуат Сезгин чыгыш маданиятын, чыгыш илиминин батышка агылып, батыштын маданияты илими мына ошонун негизинде гүлдөп өскөн деген илимий теорияны мындайча айтканда илим жүзүндө аныктап берген десек болот экен. Фактылар менен далилдеп берген. Демек бул жөнүндө биз өзүнчө бир программа даярдасак болот кудай. Анткени дегенде бул эми көп курдуу илимпоз экен. Азыр бул чакан убактыбызда баардыгын биз баягы айтып бере албайбыз. Мына ошого байланыштуу биз ушу менен бүгүнкү отурумду биз аяктасак, кымбаттуу эле көрүүчүлөр, бүгүн сиздердин назарыңыздарда Шоорат рубрикасынан ушул Борбордук Азиядагы Кыргызстандын тегерегиндеги жана Түркиянын Фуат Сезгин деген окумуш жөнүндө бир аз биз сиздерге маалымат бердик. Будан кийин дагы бул программабызды улантабыз деген ниеттебиз. Мен бүгүнкү көрсөтүүнүн катышуучуларына ыраазычылык билдирем. Көрүшкөнчө саламатта калыңыз.